Урматтуу кесиптештер, 20-жылдын бюджетин бүгүн бекитип аткандыктын өзү мыйзамсыз. Ошол бюджетти кабыл алган, ошол бюджеттин аткарылышын көзөмөлгө алган ким бар бүгүн? Кээ бир учурда айтылат го, преемник болуп кала берет булар, эч ким жок болуп кетпейт. Кана, ким жооп берет бүгүн ошого? А эгерде бүгүн биз ушул аткарылышын бекитпей койсок, эмне болот процедура боюнча? Ким жооп бере алат? Минфин жооп бериш керек. Ошо жооп күтүп атам мен. Ким жооп берет? Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, мен ошо процедурный болгон үчүн жооп бербей атат элем. Бул эми биз отчетту тапшырбасак, мыйзамды бузган болобуз. А мыйзамансыз деле бузулуп атпайбы? Миллиарддаган сомдорду башка жака кетип, миллиарддаган сом казынага түшпөй, башка жак менен кетип баратат деп, мына менин сөзүм эмес, могу өкмөттүн, ким экенин билбейм, өкмөттүн мүчөсү айтып атпайбы? Адахан Кимсанбаевич, туура, аудитордун айткан сөзү туура, бирок бүгүнкү күндө бар жок ошол көрсөтүлгөн предписанияны биз аткардык. Бир гана 4 миллиард 900 миллион сом акча каражат калды. Ал акча каражат кандай, катуураак айтсаңыз? Бүгүнкү күндө азыркы тиги аудитор айткан предписаниясына бүт пункттар бул туура. Бүгүнкү күндө 4 миллиард 965 миллион сом гана акча каражат калды. Бул сумма табылды. 4 миллиард. Катуураак сүйлөңүзчү, кечиресиз. Могул жактан угулбайт артта. Бул жерде тиги бир гана 4 миллиард 900 сом акча каражат калды, фондко биз которуп беришибиз керек. Ошол маселе гана калды. Ал маселени биз азыр караштырып чечип атабыз. Механизмди, план мероприятияны иштеп чыгып атабыз. Тийиштүү министерстволорго беребиз. Бул фонд негизинен саламаттык сактоо тармагына, билим берүү тармагына жардам берүү максатында түзүлгөн, ошондой эле экологиялык. Ошонун негизинде программасын бизге берсе, биз ошонун алкагында иштеп атабыз. Жыл ичинде биз быйыл болбосо кийинки жылдан баштап уже министерстволор аркылуу ошол 4 миллиард 900 сом акчаны биз кайтарып беребиз. Бул акча, чынын айтканда, биз желип кетип же болбосо башкача мыйзамсыз иштелип кеткен жок. Бул акча каражат ушу бекитилген бюджеттин алкагында гана чыгымдалган. Анда мына аудитор болгон уюм, сиздердин сөзүңүздөр туура келбей атабы? Жок, Адахан Кимсанбаевич, туура. Азыркы аудитор айткан сөз баары туура. Нарушениялар туура. Биз ошол нарушениянын баарын иштеп чыгып, бүгүнкү күндө жөнгө салдык. Бир гана ушу 4 миллиард 900 миллион сом акча каражат, фонддун акчасын биз беришибиз керек экологияга. Канча кылмыш иши козголду? Канча кылмыш иши козголду? Аны боюнча азыр эки аудитор счетун эсептөө палатасы айтса керек, себеби берген тийиштүү органдарга. Бүгүнкү күндө бизде эки маселе боюнча. Бул 20-жыл болуп атпайбы? Андан бери 2 жыл өттү да. Жок, азыркы маалда жумуш алып барылып атат. Биз бүт элек, бүт элек. Журналисттерге түнү менен эле баса калып эле кылмыш ишин козгой салып атпайсыңарбы? Эмне үчүн, эгер миллиарддаган сом мамлекеттик казынадан кетип барса, эмне үчүн кылмыш иши козголо элек ушул кезге чейин? Жок, козголгон, козголгон. Азыр комитетте талкуулаганбыз биз бул боюнча. Эсептөө палатасы маалымат берген, кайсы иш боюнча козголгон, бүт жогун. Бүгүнкү күндө тийиштүү органдар бул маселе боюнча иш алып барып атат. Соңку мен тактоочу суроом ошол эсеп палатасына, сизге бергим келип атат. Жалпы ушул бюджеттик каралган каражаттын канчасы мыйзамсыз башка жака кетти? Сиз мына 500 миллион бир тарабынан айттыңыз, 64 миллион деп бир тарабынан айттыңыз. Жалпысы канча? 138 миллиард, жалпы бюджеттин көлөмү 183 миллиард. 139. 139. Ошонун канчасы мыйзамсыз кетти? Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, бул жерде мындай болуп атат. Биз деген бул текшерүүнүн эң максаты, сиз өзүңүз туура айтып атасыз. Бул бүгүнкү күндө 22-жыл болуп калып, актуальность кетип калгандыгына байланыштуу мындай кополураак, одоно кополураак болуп атат. Муну биз 20-жылы течение 21-жылы текшердик. Күзүндө сентябрь айында советте карадык. Ошондон кийин анан ушул шайлоо болуп, башка немелер болуп калып, экинчи, алтынчы чакырылышта. 22-жыл менен 21-жылды карап, 20-жылды караганга жетишпей калышкан. Ошондуктан бул ушул 20-жылдын бюджетинин аткарылышын бекитүү сиздерге туура келип атат. Бул жерде жетишпестиктердин баардыгын предписание жазып, жазма буйрук жазып, министерство, финансы министрлигине, кабинет министрликке, Жогорку Кеңешке, Совбезге, баардыгына бердик. И башкы прокуратурага дагы эки маселе боюнча бердик. Биринчи маселе боюнча, ушул азыр 4 миллиард 900 боюнча аткарылбай турган маселе боюнча башкы прокуратурага бергенбиз. Андан тышкары дагы биз жанагы сырттан алган внешний кредиттердин аткарылышындагы ошол алган акчаны аткарбастан, освоить этпестен пеня төлөгөн бир жылда 95 миллион, 15-жылдан 20-жылга чейин 635 миллионду биз башкы прокуратурага бергенбиз. Биз кредит алып, ошону освоить этпеген үчүн кредит төлөгөндөрдүн чарасын көрүп бериңиздер деп. Жок, жалпы суммасы канча болду ошондо, жалпысын айтсаңыз? Биз жанагы оюбузду, пикирди билдирбеген 19 миллиард менен кошулуп 43 миллиард болуп атат. А такталган могул жерде биз финансовый нарушение деп коет. Биз бюджеттик кодекстин негизинде, ушул мыйзамдардын негизинде текшерип атабыз. Мыйзамдын аткарылышын, сиздер чыгарган мыйзамдын аткарылышын, так аткарылдыбы, так эмес аткарылдыбы текшергенде 23 миллиард бүгүнкү күндө каржылык бузууларды биз тактап, чара көрүүгө биз тиешелүү министерстволорго бердик. Ошонун Жарайт. 17 миллиард 480 миллиону аткарылып, бүгүнкү күндө 4 миллиард 900 гана аткарылбай турат. Бул деген жанагы жана жогорудагы айтылган жана Кумтөрдөн түшкөн охрана природа менен тиги фонд развития регионов деп коет, ошодон алынган бюджетти колдоого кетип калган акчаны ордуна коюш керек. Булар бирдиктүү казынага ошону кое албай жатышат. Калгандарын баардыгын так аткарып бүтүштү биздин берген замечаниялар боюнча. Талант Турдумаматович, мен процедуралык суроо бердим да, жооп ала албадым. Эгер биз ушул бюджеттин аткарылышын бүгүн бекитпей койсок, эмне болот? Мен же каржы министрлигинен, же башка жигиттерден жооп таппагандан кийин Жогорку Кеңештин алдына ушул маселени коюшубуз керек да. Мүмкүн, биз колдобой койдук, себеп миллиарддаган акча максатсыз пайдаланды. Алтынчы микрофон, 10 секунд. Бешинчи микрофон, кечириңиз. Эгер ушул мыйзамсыз пайдаланганын билип туруп биз бекитип койгон болсок, депутаттардын жүзү кайда кетет? Ушул процедурага бирөө жооп береби? Биз бекитпей койдук, эмне болот?